Саламатсыңарбы менин кичинекей сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн 5 март ак калпак күнү менен баарыңарды коттуктайм. Балдар, силер калпактын кандайча пайда болгонун билесиңерби? Анда эмесе мен силерге ушул тууралуу бир уламыш айтып берейин. Илгери Кыргызда Эрбол деген аксакалдын Алиман аттуу байбичесинен 7 уулу болот. Жоокер заманында бөтөн эл кыргыз жерлерине кол салып турган маалда душмандар кыргыз айылын каптап кирет. Кечки маал балдардын атасы Эрбол душмандын колунан каза болот. Андан көп узабай кичүү уулу Шерболдун сөөгүн алып келишет. 6 баланын бирөөсү энесинин этегине келип, чөгөлөй калып, "Кагылайын апа, кечир мени. Шерболду өзүм чаап алдым. Караңгыда душман экен деп жаңылып чаап алдым" деп ыйлайт. Айласы кеткен Алиман апа атасын жат өлтүрсө, баласын өз өлтүрсө, чогулткан балдарым кырылып бүтөт турбайбы деп кайгырып, бутунун астында төшөлүп жаткан, өзү жаңы жасаган ак кийизди алып, бычак менен тилип туруп, балдарынын баштарына бекем ороп берген экен. Бири-бириңерди билип, караңгы болсо да таанып, жаңылышпай чабышкыла деп жөнөтөт. Аларды көргөн башка кыргыз энелер, келиндер уулдарына, ага-инилерине ак кийизден баш кийим ороп беришкен. Бара-бара уус чеберлер калпактын көркүн чыгара шөкөттөп алышкан. Ошондон кийин кагылыштан 6 бала аман-эсен келет. Уулдары апасына алкыш айтып, шырылган ак кийиз бири-бирин тааныганга эле эмес, бир туугандардын бириге калып, душманды талкалаганга жардам бергенин айтышат. Көрдүңөрбү балдар, ак калпак кийгенди кыргыз деп бил деген сөз ушундан улам калган экен. Мен силерге келип турат даңктагым, кадимки эле кыргызымдын калпагын. Анда эмесе баарың угуп кулак сал, ак калпактын улуулугун айтайын. Тейлгиртен ата-бабам кийишкен, бийик тутуп кадырлашып жүрүшкөн. Ак калпагың түшпөсүн деп башыңдан, ак калпагын балдарына беришкен. Жайда салкын сактап күндүн нурунан, кышта жылуу сактайт ызгар сууктан. Жашка карап түркүн калпак кийишчү, айырмалап талаа чачып кыюудан. Чоң аталар жайкалтышып сакалын, кийишчү эле бийик бакай калпагын. Аппак калпак кийчү чыгаан мырзасы, баатырлыктан чыгарышкан атагын. Кызыл кыюу калпак кийген жигиттер үйлөнгөнгө жубай издеп жүрүшкөн. Айлы-быска келди бойдок жигит деп шум жеңелер калпагынан билишкен. Жашыл кыюу калпак кийген жаш балдар балагатка али жашы жете элек. Эркелешип жаратылыш койнунда, эне сүтү али оозунан кете элек. Ала тоого окшош кийген калпагың, алп манастай сүрдүү болсун айбатың. Аска соодой көтөрүлүп соболоң, ата журтка кызмат кылсын кайратың.